Салам достор. Бүгін біз Чикагодогу биринчи кыргыз жайкы мектебин тартканы келдик. Бул программа Кыргыз Community Center менен Silk Road мектебинин ортосунда ишке ашып атат. Америкадагы кыргыз үй бүлөлөр үчүн эң жакшы нерсе деп эсептейм, себеби ушул күндүн ысык күндөрүндө үйдө эле отурушуп, экран карашып, башка керексиз нерселерди эле жасап отурушу мүмкүн эле балдар. Бирок азыр ушул жайкы мектепке катышып, бир айдын ичинде кыргыз коомчулугунда кыргыз балдар менен, кыргыз кыздар менен аралашып, кыргыз тилин үйрөнүп, динин үйрөнүп, үрп адаттарды үйрөнүп кеткенге сону мүмкүнчүлүк түзүлүптүр. Келгиле ушул бир айдын ичинде биз программага жардам берип, ушул жерде максималдуу пайда көрүш үчүн балдарыбыз менен кыргызча сүйлөшөлү. Машинада келип атып эле кыргызча сүйлөшүп, жомокторду айтышып, жаңылмаштарды айтышып келсек, аларга жардам болот. Себеби азыр балдар оңой үйрөнөт. Ошону мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбайлы. Балдарыбыз 5 жаштан 10 жашка чейинки балдар келет экен, андан кийин кеч болуп калат деген сөз бар. Ошого азыр мына убакытты өткөзбөй, ар бир ата эне убакыт бөлүп, ошолор менен иштешсек жакшы болот достор. Баарыңарга ийгилик каалайбыз. Азыр биз ичине кирип, тур кылып көрсөтүп беребиз. Биз менен чогуу болуңуздар. Кыргыз жайкы мектептин координатору Канышай менен интервью алганы келдик. Канышай, дагы бир жолу саламатсызбы? Саламатсызбы, кош келдиңиздер. Рахмат. Ошол биз 3 күндөн бери балдарыбызды алып келип атабыз. Бул программа 1 ай болот экен. Анан ушул эшикти ачып кирип келгенде эле күлүп жайнап Канышай тосуп алат бизди. Анан бул жакта эжекелери турат. Кел деп балдарды бөлүп алып кетишет өздөрүнүн класстарына. Канышай, ушул өзүңүз жөнүндө бир-эки сөз айтып, анан программа жөнүндө айтып берсеңиз. Канча окуучу бар, канча класска бөлүндү, эмне үчүн Айкөл, Мурас деп аттарды койдуңар ошол жөнүндө? Менин атым Канышай. Мен ошо Америкада 3 жылдан бери бул жерде окуйм. Өзүм докторантура кылып жатам. Анан бош убакытта ошо KCC-ге волонтерство кылып иштеп берем, жардам бергип. Ошо бул жылы дагы ошо Америкада биринчи өтүп жаткан кыргыз жайкы мектебин ачып жатабыз. 4 жумалык. Ошол жерде координатормун. Умарбек, саламатсызбы, кандайсыз? Ошол бир-эки сөз айтып кетсеңиз, кыргыз жайкы мектеби жөнүндө. Бул жайкы мектеп буюрса ошо 17-июндан башталды. 12-июлга чейин уланат. Азырда келишсе болот. 1 жума, 2 жума, 3 жума, 4 жумалык. Каалаган убагында келип катышса боло берет. 4 жаштан 12 жашка чейин баары келишет. Балдарым баары сүйүнүп чыгып атышат. Мен барамда ушул жерде. Сиздин балаңызды ушул жерде экен, күндө жолугуп атабыз. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып коюңуз. Кайсы класста окутасыз? Саламатчылык. Менин атым Нурзат. Мен азыр 5 жаш группанын эжекесимин. Айкөл группасы. Айкөл группасынын, Айкөл тайпасынын эжекеси болуп иштеп атам азыр бул жакта. Азыр бизде сабак, бий сабагы болду бул жакта. Бий сабагы. Ооба, азыр көрөсүздөр бий сабагы. Сизде канча бала окуучу бар? Азыр бизде 18 бала бар. 18. Ооба, бирок бүгүн 16 бала келди. Мына биздин окуучуларыбыз буларыбыз. Биздин бул жума кыргыз жумалыгы болгон үчүн кээки балдарыбыз кыргызча кийинип келиптир. Ооба. Жүрөйүн бул жака. Билейбиз. Сиздин азыр балдарды көрүп атабыз, жакшынакай кийинип, кыргыз кийимдерди кийип келиптирсиз, өзүңүз дагы кыргызча кийинип жүрөсүз. Рахмат. Анан менин суроом, кандай челлендждер болуп атат, кандай кыйынчылыктар бар? Мисалы бул жумада биз кыргыздын кереметтерин, кыргыз оюндарын, кыргыз тамактарын, кыргыз оймо чимелерин үйрөнүп атабыз бул жума. Ошого анан кийин кыргыз тилин дагы айтам балдарга.
кыргызча сүйлөйбүз балдар, келгиле кыргыз тилин үйрөнөбүз, онун кыргыз тилин үйрөнсөңөр өзүңөргө аябай жакшы депчи, ошентип айтып балдарга эме кылтабыз. Ата энелер дагы мисалы үйдө дагы жолдо кетип баратканда дайыма кыргызча сүйлөшсөк, себеби баланын бул мен Америкада иштеген, уже мектепте иштейм, башка мектептечи. Анан мындай экен да, негизи бала 3 нерсеге көңүл буруш керек экен. Биринчиси өзүнүн тилин мыкты билиш керек экен. И дилин мыкты билиш керек экен. Дилин дегенде, мисалы биз өзүбүз кыргыз маданиятыбыз болсун, кыргыз салтыбыз болсун, кандай сонун салттар ошолор билиш керек экен. Үчүнчүсү өзүнүн динин билиш керек экен да. Ушул 3 нерсени билгенде бала жашоодо тик турат экен да. Көп нерсе кыйынчылыктар болобу, кандай болобу, мындай булардын жашоосу эми башталып атпайбы? Көп нерселер жеңип кетип алат да, көп ийгиликке жетишет балдар. Ошон үчүн бул нерсени биз ата энелер үйрөтүшүбүз керек сөзсүз. И мугалим катары мен дагы балдарга сөзсүз кыргыз тилин үйрөткөнгө аябай басым жасайм, өзүм балдарыма дагы. Деги эле Америкадагы биринчи кыргыз жайкы мектеп болуш керек. Бизге дагы аябай жакты. Ушу Гавайиде жүрүп эле, ошол баары эле ошол жака барабыз деп пландап атканбыз да. Бир жумалыкка жазылгандар бар, 2 жумалыкка жазылгандар бар. Азыр толук эмес, бирок примерно 100дөй бала жазылган болчу. Аны биз 5 класска бөлгөнбүз. Ар бир класстын бир класстык мугалими бар, бир ассистент мугалими бар. Постоянно ошолор менен болушат да. Англис тили бул океан болсо, ошонун үстүндөгү бир өзүнчө арал сыяктуу ушул. Бул жерден киргенде бир кыргыз аралына келгендей болуп атам да. Анан ошол идеялар кайдан келди? Мурас, Келечек, Айкөл деп класстарды бөлүп коюпсуңар. Ал аттар мугалимдерибизден келди. Ар бир мугалим өзүнүн аттарын койду. Кандай тамактар берилет? Мисалы, ата энелердин көп суроосу башка мектептерге барганда бул жерде адал тамак береби? Дагы эмне тамак берет деп эле көйгөй да. Мисалы, өзүбүз дагы биз үйдөн 3 жылдан бери тамак салып берчүбүз. Күндө жасап салып, анан бул жакта ушундай тамактар берилет экен дегенде макул жей берсеңер болот деп жөнөттүк да. Сиз ошо тамак жөнүндө айтып берсеңиз. Ошол биз Silk Road мектебине ыраазычылык билдиребиз. Ошо бизге ушундай бир мүмкүнчүлүк берип, ошол жаңы мектебини биз ачып аткан болуп атабыз. Мектеп өзү ачыла элек, бирок биз ошо жайкы камп менен ачылып жатабыз. Silk Road мектеби ошол тамактарды бүт органик алат экен. Органический тамактарды. Анан баягындай бизде Кыргызстандагыдай диетический мындай полноценный биринчиси дагы суп бар, экинчиси бар, анан үчүнчүсү салат болуп, ушундай толук берилет да. Ошондо программа бул Кыргыз Community Center тарабынан түзүлдү. Ошол идея ошол жактан келди. Бул Silk Road мектеби менен чогуу коллаборация кылып өтүп атабыз. Кандай кыйынчылыктар бар? Анан ата энелер кантип жардам берсе болот, чтобы ушул программа, ушул жайкы мектеп максималдуу пайдалуу болуш үчүн балдарга? Ошол бул биринчи жолу ачылып жатабыз. Ошон үчүн бир аз челлендждер бар. Биринчи жол болуп жатканынан ата энелер бизге кандай жардам берсе болот? Биз ошо кыргыз атмосферасын түзгөнгө аракет кылып атабыз. Ошондуктан ата энелер да үйдөрүндө бул жака келип атканда кыргызча сүйлөп, үйдө дагы кыргыз атмосфера кылса, менин оюмча балдар тез эле үйрөнүп кетет да. Туура. Ошентип жардам берсе, бизге чоң жардам болот деп ойлойм. Эң сонун. Бул аябай жакшы жөрөлгө биз сүйүнүп атабыз. Ошо биринчи күн эле жакты бизге. Анан көз тийбесин, сөз тийбесин, ушул программа жакшы аягына чыксын. Жайкы мектептин философиясын, максатын айтып берсеңиз. Максаты ошо балдарыбызга кыргыз тилини үйрөтүп, кыргыз тилине бир сүйүү ойготуу, кыргыз мурасына, культурасына, динибизге, ошо биздин Кыргызстанда кандай жүрсөк, ошондой нерселерди мындай ойготуп, кызыктыруу да балдардычы. Бул жерде балдар ошо американский мектептерде окуп, кичине унутуп калышат да тилибизди, динибизди, маданиятыбызды. Ошондуктан биздин максатыбыз ошол балдарга ошолорду үйрөтүп, кызыктыруу да. Силер дагы жардам бергиле. Машинеде кээ-бирлер алыстан келишет экен. Машинеде келип атып эле кыргыз жомок коюп бергиле, өзүңөр сүйлөшүп келгиле. Ошентип эки жактан жардам берсек, бир айдын ичинде кыргыз тилине болгон, динге болгон сүйүүсү ойгонуп, бул жерден анан кыргыз маданиятын, оймо чиймелерди тартып атат, ошондой нерселерди жүрөгүнө сиңирип алат деп эсептейбиз.
Саламатсызбы байке. Сиз Саламатчылык. кимди алып кетип атасыз мектептен? Мен кызымды алып кеттим. Кызыңызды. Кайсыл канча жашта? Кайсы 9 жашта. 9 жашта. Ооба. Эмеде окшойт, Мурас группасында окшойт. Мурастамы? Ошондой окшойт. Кайсы тилди сүйлөйт кызыңыз? Кызым кыргыз тилинде, орус тилинде и англис Англис тилинде. Азамат, силердин бул жакка берген максатыңар эмне? Анан ошол максатыңар орундалып атабы? Буюрса орундалып атат. Ушул жерде кызым ушу билимин дагымдан ары өркүндөтүп, кичине ушул жерде балдар менен келип, жакшы бир ар кандай иш-чараларга катышып, каникул учурунда ушул билимин өркүндөтсүн деген ой максат. Азамат, атың ким болот сенин? Канекей. Канекей, сен жакшы нерселерди үйрөнүп атасыңбы? Азамат, сени көрдүк жана Канекейдин жасаган оймо чиймелерин көрдүк. Аябай сонун кол өнөрчүлүгү бар экен. Рахмат чоң, жакшы туруңуздар. Тынч болгула. Достор, азыр бул спорт залда бий сабагы болот экен. Биринчи 5 жаштагылар үчүн бий сабагы менен башталды эртең мененки күн. Ар бир жуманын бир тематикасы бар. Ошо биринчи жумабыз ошо кыргыз мурасы деп койдук атап. Анан ошо класстарда дагы мугалимдер именно ошо Кыргызстанга, Кыргызстан жөнүндө, кыргыз культурасы жөнүндө көбүрөөк басмырлоо жасашат да. Анан бандай кол өнөрчүлүктөрдү жасап атат. Ошол кыргызча тоже тематика аркылуу. Аны дагы көрсөңүздөр болот. Мугалимдер менен сүйлөшүп. Биздин балдар биринчи күнү эле желектерди тартып келишти, оймо чийме тартышты. Ошол баары бул тематиканын бул тематиканын алтында болуп жатат. Ак терек, көк терек, жолуп таштамайды ойнадык деп биз күндө сурап турабыз. Кандай болду, эмне жакты, эмне жакпады деп. Аябай жакшы. Ата-энелер да келип атышат. Менин балам кыргызча үйрөнүп келди, кыргызча бир сөз жаттап келди деп биз ошого сүйүнүп отурабыз да. Бир сөз болсо дагы жаттаса аябай жакшы да. Жакшы бир коомду жаттап, жанындагылар да кыргыздын балдары бири-бирине жөлөк таяк болуп, жакшы болуп атат да. Жүрүңүз. Канча класс бар дедиңиз? 7? 5 класс. 5 класс. Ооба. 5 класс. Ошо жаштарына карата бөлгөнбүз. Бул классыбыз эң чоң классыбыз, чырак классы. Бул 9дан 11 жашка чейин. 9дан 11 жашка чейин. Азыр кыргыз тили өтүп жатат. Азаматтар отургула. Кандайсыңар? Кыргызча үйрөнүп атасыңарбы сонун? Азамат. Мен атым Чолпон. Мен Америкада 6 жылдан бери жашайм. Өзүм кыргыз тил мугалими болом. Негизи орус тилди бүткөнмүн, бирок бизге эки кесип берген да. Орус тил адабияты кыргыз мектептерде, ал эми кыргыз тил адабияты орус мектептерге деп эки кесибим бар. Ошо Америкага келгенден бери 3 жылдан бери ушу мугалимдик кесипте иштеп келатам. Кыргыз комьюнити центрдин борборунун ишемби күндөрү сабак болот, мектеп бар. Ошол жерде иштедим. Кыргыз тилин дагы Кыргыз тилин дагы мен өттүм. 2 жыл координатор болдум, 1 жыл кыргыз тилден сабак берип жүрдүм. Угуп атканбыз кыргыз тили боюнча. Анан быйыл ушу жайкы мектепте иштеп баштадык, буюрса. Бул жерде дагы кыргыз тилинден берем. Арттан берем. Анан ушул класстын 9, 10, 11 жаштагы балдардын класс жетекчиси болдум. 9, 10, 11 жаш. Сиздин классыңызда булардын басымдуу бөлүгү кайсы тилде сүйлөшөт? Кандай кыйынчылыктар бар? Бул жерде кыйынчылык деле жок. Бул классымда эч кандай кыйынчылык жок. Эмне дегенде бардыгы кыргыз тилде түшүнүшөт экен. Эки кызым эле бир аз түшүнбөйт, калгандары бардыгы түшүнүшөт. Бардыгы кыргыз тилде түшүнүшөт, бирок көпчүлүгү орусча көп сүйлөшөт экен. Англисчени да сүйлөшөт экен, анан орусчаны көбүрөөк сүйлөшөт экен. Бирок азыр биз кыргыз тилде сүйлөп атабыз.
көбүнчө кыргыз тилинде сүйлөп күнүгө бул апта кыргыз мурасы болгон үчүн кыргыздын мурастарын бөлүп өтүп атам. Биринчи күнү биз ата мекеним Кыргызстан жөнүндө өттүк. Экинчи күнү болсом Кыргызстандын 7 керемети жөнүндө өттүк. Кечээ болсом 3-чү күнү биз кыргыздын оюмдары жөнүндө өттүк. Ал эми бүгүн темабыз тамак аштар. Улуттук тамак аштар. Беш бармак жакшы көрөсүңөрбү? Азамат. Баарыңар кыргызча сүйлөйт экенсиңер, Азаматсыңар. Азамат, кыргызча ата-энелерге дагы айткыла, биз менен бүгүн кыргызча сүйлөш деп. Силер бир айдын ичинде кыргыз досторду табып, кыргызча жаңылмач, макала, эжекке көрсөтүп берип аткан Кыргызстан жөнүндө жакшы маалыматтарды үйрөнүп алсаңар болот. Анан кийин мектепке барып да досторуңарга айтасыңар, ушундай кыргыз, мен кыргызмын, мен кыргызстандыкмын, Кыргызстан деген кооз жер бар деп, сонун нерселерди айтып бересиңер, Кыргыздын сонун кийимдери бар, мондай калпак, ошого азаматсыңар. Биз аябай сүйүнүп, ошого силерди тарталы, силерди башка балдарга көрсөтөлү деп бул жака келдик. Чолпон эже, сизге чоң рахмат. Сиздерге да рахмат. Көбүрөөк ушу биздин балдарды көрсөтүп, ушу мотивация берип турганыңыздарга аябай ыраазыбыз. Рахмат, келип туруңуздар, кош келдиңиздер. Жакшы калгыла. Макул. Эки кызым келет. Эки кызыңыз. Сиңдимдин кызы дагы үчөөнү алып келип турам. Күндө алып келип кетесиз. Күндө алып келип атам. Силердин бул жерге берген максатыңар анан ошол орундалып атабы айтып берсеңиз? Орундалып атат. Булар англисче болуп калган жабагы. Кичине болсо дагы Кыргызстанды үйрөнүп, кыргыз тилин кичине үйрөнүп башташты. Үйдө англисче сүйлөшөт. Сүйлөсөк деле ошол англисче сүйлөшөт. Бул жерден уже үйрөнүп башташты. Кыйын болчу үйдөн үйрөтүш. Бул жактан биз аябай сүйүнүп атабыз, ушундай мектеп ачылганда. Рахмат чоң сизге. Ийгилик каалайбыз. Ошонун баары үйдөн башталат да, ата-энеден башталат. Ата-эне үйдө кыргызча сүйлөйбүз десе, балдар кыргызча сүйлөйт да. Неге дегенде мен башка улуттардын немелерин көрдүм. Алар Америкада болобу, Европада болобу өзүнүн тилдерин беришпейт да. Например, түрктөр, арабтар канча жыл жашаса деле, ошол жакта төрөлсө деле сөзсүз өзүнүн тилинде сүйлөшөт да. Ошондуктан биз дагы ошо кыргызча үйдө сүйлөшсөк, биз деле ошо тилибизди сактап калсак болот да. Туура, себеби жаш балдарга ата-эне керек да, сөзсүз. Күндө ата-эне менен баарлашат, байланышат. Ата-эне керек болсо, ата-энеси кыргызча сүйлөп туруп алса, менин оюмча, алар кыргызча сүйлөгөнгө аракет кылат, анан ошентип кыргыз тилин сактап калып алат үйүндө. Анан Америкада өскөн балдар үчүн бул эне тилин билсе, анан бизнес тил катары англис тилин билсе, менин оюмча бул эң жакшы жетиштүү деп эсептейм да. Бул жерде адеп ахлак сабактарын өтүп жатат эжекебиз. Эң керектүү сабактар. Адеп ахлак, анан Куран тамгаларын жаттатып, ушундай бир сабактарды. Арабча тамгаларды кызым айтып келди. Анан бисмилля деген ырды жаттап келдик деди. Анан сүрөлөрдү эми жаттайт экенбиз деди. Ошол. Бул жерге кире берсек болот да. Кире берсек болот. Ассаламу алейкум. Азамат. Барыңар кыргызча сүйлөйсүңөрбү? Азамат, кыргызча сүйлөгөндөр колуңарды көтөрүп койгулачы. Азамат, сен жок деп кыргызча айтып атпайсыңбы? Азамат. Азамат, бул жерде үйрөнүп аласың. Саламатсыздарбы? Менин атым Гүлзар. Мен өзүм бул азыр ушул лагерде, жайкы лагерде ушу Куран үйрөтүп балдарга кичине динден таалим бергенге аракет кылып атабыз. Бирок өзүм кезибим меники финансыда мен 20 жылдан көп иштегем нефтяной компанияда. Азыр бул жаңы Америка көчүп келгенде азыр кичине убактым болуп, ушул мага да аябай кызык болду. Балдарга биздин Кыргызстан балдарына ушу кантип биз жакшы маалыматтарды берип, ушу кичинекей кезинде өзгөчө могу жайында бошоп калганда булардын убактыларын ушундай колдонуп, чогуу бир жакшы кабарларды берип, бир нерселерге үйрөтүп, эң негизгиси балдарыбыз жакшы тарбия алып, ошо жакшы дин жолунда жакшы инсан болсун деп каалап, ошондой ниет менен биз ушу уюштурулган камп. Ошон үчүн бунун арасына дагы ушу кичине болсо дагы
кыргыздын биздин динибиз жөнүндө беребиз деп ушундай сабак уюштуруп атабыз. Бул эң керектүү сабак деп эсептейм. Биз дагы ошол программасын карадык, анан Куран жөнүндө, дин жөнүндө түшүнүп, сүрөлөрдү үйрөтөбүз деген үчүн бизге жакты да. Менин кызым сиздин классыңызда экен, Бермет. Ушул классыңыз жөнүндө кыскача айтып берсеңиз жакшы болмок. Булар кайсы жаштагы балдар, азыр кайсы сабакты өтүп атасыз, кандай сизде челлендждер, кыйынчылыктар болуп атат? Мисалы, ата-энелер тараптан эмне жардам керек? 6-7 жаштагы балдарыбыз. Эң негизги кыйынчылык азырынча бул балдардын баары бир тилде сүйлөбөгөн үчүн кээ бирөө орусча эле түшүнүшөт экен, кээ бирөө кыргызча эле түшүнөт экен, бирок көбүнчөсү англисче түшүнөт. Ошон үчүн биз дайыма баардыгы түшүнсүн деп 3 тилде кайра кайталап улам которуп бергенге аракет кылып атабыз. Бирок балдарыбыз машалла эң сонун. Ошо мен балдарды карап аябай кубанам, себеби баардыгы жакшы тарбия алган үй бүлөлөрдөн келип, ошо өздөрүнүн көздөрүндө эмелер бар да, жарык мындай үйрөнөм, окуйм депчи. Ошон үчүн бирок биз программабызда ар биринин деле дережеси ар кандай, кээ бирөө эчтеке көп билбейт, Куран сүрөлөрдү, бирок арасынан бар экен. Ошон үчүн дагы бир аракет кылып атабыз, мындай кичине болсо дагы билгендерге дагы көбүрөөк үйрөткөнгө. Бирок общий башында биз ошо бир канча 3 күндөн бери балдарды үйрөтүп атабыз. Ассаламу алейкум, салам эмне, биздин динибиз кандай, анан биздин динибиз тынчтыктын дини болуш керек. Мисалы үчүн бисмилла дегенди айтыш керек. Эмне үчүн бисмилла деп айтабыз? Ошондойлорду сүйлөшүп, үйрөнүп, анан кичине араб тилинен ошо тамгаларды үйрөтүп атабыз. Өзгөчө жаш ата-энелерге айтарым, Америкага келгенден кийин булар менен үйдөн кыргызча гана сүйлөшсө, балдар англисчесин өздөрү эле үйрөнүп кетет экен сырттан. Жок дегенде кыргыз тилин үйдөн өздөрү түшүнүп калышат. Анан ушундай программаларга келип турушса, кичине дагы жакшыраак үйрөнүп кетишмек да, кыргыз тилин үйрөнүп калышмак. Бул жерде сиз анан сиз менен дагы бир кыз иштейт. Бул класс жетекчиси. Канча бала бар бул жерде? 20 бар. 20 бала бир класста. Сону. Рахмат чоң сизге. Ийгилик каалайбыз. Бул программа жакшы, баарына пайдалуу болуп. Биз дагы ошо баарыбызга пайдалуу, балдарыбызга өзгөчө пайдалуу болсун деген үмүттөбүз. Макул балдар, кыздар. Жакшы тургула, жакшы окугула, кыргызча үйрөнгүлө, макулбу? Жакшы калгыла. Жакшы калыңыз, жакшы барыңыз дегиле. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Атыңыз ким болот? Атым Сюзанна болот. Сиз келечек группасынын класс жетекчиси. Ооба. Менин кызым дагы ушул группада экен. Ооба. Мен бул жакта Summer School'да 6-7 жаштагы балдардын класс жетекчиси болом. Анан бул жакта менин ассистент кызыбыз Нурпери. Бул менин жардамчым болот. Ошол. Саламатсыздарбы? Сизде канча класста канча бала? Так, азыр бизде 20 бала, ошо келечек группасы, тоже 6-7 жаш. Бардык сабактар болот, Куран, музыка, дэнс, анан бул эжекеси дагы сабактарды өтөт. Бардыгында ошо баарына жардам берем да мугалимдергечи. Кыргызчага басым жасап атабыз азыр бардык сабактардан. Биякта көп балдар англисче, анан орусча ушундай экен. Баары башында келгенде эч ким сүйлөбөй айткан. Азыр мындай үйрөнүп калышты бир аз болсо дагы. Кампустун ошол башкы максаты ошол кыргыз тили да. Ошол нерсени байкадык да, сиздин кыз ошо Бермет кыргызчага басым жасап, кыргызча жакшы сүйлөйт экен. Силерге да рахмат, ошо кыздарыңыз, балдарыңыздарды кыргызча сүйлөтүп, келгенде эле активно мен сүйлөйм, мен кыргызча айтам деп эле, башка балдарга да кыргызча сүйлөйлү деп, Алар Гавайда жашап жүрүп кыргыздарды сагынган, ошо кыргыздар менен дос болом, кыргыз кыздар балдарга барам деп келген. Ар бир мындай жолугушууларга алып барып атабыз, атайын балдар менен таанышсын деп. Бул жерде аябай сүйүнүү менен кабыл алып атат да. Сиздин канча небереңиз бул жерге келет? Менин бул жерге бир неберем келет. Аты Азим. Канча жашта? 4 жашта. 4 жашта. Бул жерге жагып атабы? Анан сиздин максатыңыз бул жерге берген? Бул жерге келгенине бүгүн экинчи күн болду. Экинчи күн. Анан ошол кыргызчаны үйрөнүп, жакшынакай болуп, үйгө барганда дагы баягы бул жерде жакшы үйрөтүшөт экен. Үйгө барганда да тамак отурганда бисмилла деп башта, ата-энеңе айт, бисмилла деп ар дайым ошентип жүргүлө деп ошолорду үйрөтүп, жакшы тарбия эме кылып атат экен.
Анан бул жерге эме кылганда саламдашып кыргызча ассаламу алейкум деп саламдашып ошо жакшы кыргызчаны жакшы үйрөнүп калдык. Бул жерде балдар тамак жешет экен. Биз сүрөттөрдөн, эжекелеринин бөлүшкөн сүрөттөрүнөн көргөндө ресторанда отургандай сонун кылып жасап беришет экен. Кыргыз тамактары эң главный биздин дагы көйгөй ошол болчу. Гавайиде мектепке барганда 3 жыл бою биз үйдөн тамак салып берчүбүз. Мектептин тамагын алар жешпейт. Биздин диетага, бизге туура келбейт да. Ошол себептен. А бул жерде ойлонбой эле тамакты жей бергиле деп айттык. Себеби баары адал, баары ушу кыргыз тамактары экен. Ошол себептен бизге да жеңил болду да. Барып тамактарды жеп келишет. Саламатсыңар. Биздин школдун эмеси ачылды. Столоваясы. Баары натуральный тамак жасап атабыз. Халал, таптаза, баары орду менен. Жапжаңы, оборудование баары жапжаңы. Биздин балдарга биз кыргыз тамактарды, жашынакай натуральный тамактарды киргизип атабыз. Шорпо, фрикаделька менен, тоок менен, анан борщ, анан фрикасе, уйдун котлетасы, анан обязательно нан жасалат, обязательно борсок жасайбыз. Жакшынакай жейт экен, эмнени жакшыраак жейт экен, эмнени кичине эме көбүнчө бала пицца сурайт, бургер сурашат. А мен айтып атам, давайте биздин кыргызча тамактарды киргизели. Көнсүн, жакшынакай тамактарга көнсүн биздин тамактарга. Менин балдарым азыркы жардам берип аткан балдарым саат 9-да келет. И 9-дан баштап биз төлдөрдү жасай баштайбыз, салфетка, кашык, эмелердин баарын кое баштайбыз, чай. А мен уже тамактарын 12-де даярдап коем. Даярдап кичине муздатам, потому что балдар анан уже баарына ресторандай кылып ташып барабыз. Ошондой кылып азыр балдарга безопасность эң биринчи болуп атат бизде. Вот. Силер обед бересиңер, анан түштөн кийин дагы снек беребиз. Бизде полдник деп койчу эле го илгери. Биз полдник беребиз. Баарын тизип коебуз, үстүн жаап коебуз. Абсолютно стерильная чистота bizde. Очень чисто. Барын аябай таза жасайбыз. Ата-энелер угуп аткан болсоңор, Махаббат эже ушул кичинда повар экен. Эже бардыгын өзү колунан өткөзүп, өзү карап, балдарга жакшы тамактарды, кыргыз тамактарды берет экен. Андан дагы басым жасап койчу нерсе, ошо бул жердин баары таза экен. Үйдө апасы жасап берген эле тамакты, нанды жегендей болуп балдар. Чоң апасы жасап бергендей болуп беришет. Сиз эки небереңиз менен бул жака? Эки небереңиз. Азамат канча жашта булар? Бирөө 5 жашта, бирөө 3,5 жашта. 3,5 жашта экен, э? Бул неберелериңиз кайсы тилде сүйлөшөт? Бул кыргыз тилде сүйлөшөт, англис тилде сүйлөшөт, орус тилде сүйлөшөт. Азамат кыздар экен да, Азамат. Бул жака алып келген максатыңыз эмне? Анан ошол орундалып атабы айтып берсеңиз? Бул жака алып келген максаты булардын келечегине ойлош керек да. Максаты булар окуп бирдеңени үйрөнүш керек, билим алыш керек. Максаты ошо да. Туура. Жакшы алып, жакшы акыры сүйүнүп келишип атабы күндө? Бир нерсе үйрөнүп. Азамат, чоң рахмат байке, чоң рахмат. Ийгилик. Шинтип чоң ата чоң энелери, ата энелери келишип балдарын тосуп кетишет сабактан кийин. А эртең менен буларды алып келишет. Карагыла ушундай сонун. Silk Road International School Chicago. Ошо кыргыз мектеби жаңы ачылган Чикагодо. Балдар өзүн мындай кыргызмын деп сезип туруп, андан кийин башка тилдерди, башка дүйнөгө ачык боло берсе болот. Анан ошол дагы нерсе баягы мен бир ушундай группага, кыргыз деген группага мен таандыкмын дегенде өздөрүн бардык жерде баягы proud болуп жүрүшөт экен да. И ошону сиңдириш керек экен. Андан кийин бардык тилди, бардык үрп адаттарды үйрөнө берсе, ал эч кандай өзгөртө албайт. Мисалы биз Америкага кыргыз болуп келдик да. Бизди эч нерсе өзгөртө албайт. Биз ошол нерсени алып сактап жүрөбүз да. Азыр биз бул чет өлкөдө жүрөбүз. Балдарыбыздын да кыргыз тилге басым кылып, ошол атайын мектептер бар. Мисалы жуманын акыркы күндөрүндө мектептер бар, бул жайкы мектеп болуп атат. Ошол жака балдар сөзсүз келип үйрөнүшүн мен каалайм, кыргыз тилде
балдар дагында кенен сүйлөп өзүнүн тили менен сыймыктанышын каалайм. Негизи биз кыргыздар өзүбүздүн тилибиз менен, динибиз менен, дилибиз менен сыймыктанганыбыз аябай жакшы. Ата энелер биринчи мугалим болуш керек экен да. Өздөрү күндө мына азыр кыргыз тилин үйрөткөнгө эң жакшы мүмкүнчүлүк. Бир ай бою булар ушул кыргыз жайкы мектепке келет. Силер бир ай бою ташыйсыңар. Көп ата энелер ар жактан келишет экен. Аларды көрүп атабыз да. Кыргызча сүйлөшүп келгиле, кыргызча жомок уккула. Аябай сонун болот. Бул ушул китептерибиз, кыргыз китептери ооба. Алипеден баштап жомокторго чейин адеп китептерибиз бар. Ар кандай балдар мисалы бир күндө 2 жолу кылтабыз. Бир 15-20 мүнөттөн түшкө чейин, анан түштөн кийин кылып, 2 жолу 15-20 мүнөттөн китеп окуп атат. Китеп окут убагы деп коебуз дагы баары келип бул жакта китептерин алып, жака отурушуп неме кылтат. Ушундай кылчу. А бул жак болсо эми Америкада болгон үчүн англисче китептерибиз бар. Ооба, калоочулар англисче китептерди окуп атат. Анан мага эң жакканы могул китеп, аябай жакшы китеп экен, билбейм, эжекелерге, башкаларга сунуштап көрсөк болот. Мен окуганды кантип үйрөндүм дейт. Ооба, мен окуганды кантип үйрөндүм дейт. Жашы 1-класстагыларга туура келет? Ооба, туура келет. 5 жаштагыларга туура келет ужочу. Даже 4-3 жаштан баштап туура келе берет да булчу. Мисалы Америкада бар го жана сөздөрдү жазып коет дагы окуп кете берет да. Муун менен бөлүп. Ооба, муун менен бөлүп койгондо мондай кылыпчы. Аябай сонун китеп экен. Буну мага бир тааныш кыз берди болчу. Ошондой карагыла баардык неме сөздөрдү бөлүп койгондо мындай кылыпчы. Достор, ушул мен окуганды кантип үйрөндүм деген китеп экен. Эгерде балдарыңарга алып берсеңер, үйрөнгөнгө жакшы болот. Кыргызча билбеген балдар да бар экен да. Мисалы менин атым деп айта албаган балдар бар экен. Биздин музыкада берген эжекеси үйрөттү да танычы. Мындай балдар менен ойноп атканда же болбосо сүйлөшүп отурганда ар бир сөздү бир-эки сөз болсо дагы кайталап, мисалы менин атым Нурзат, менин атым Али деп ушинтип неме кылтабыз да. Анан бул алма же болбосо мага китеп окуган жагат деген ушундай бир-эки сөздөр болсо дагы үйрөтөлү деп аракет кылтабыз. Биринчи күнү негизи балдар менин атымды айта албай аткан, 1-2-3 балачы. Анан уже экинчи, үчүнчү күнү айтып калды да, анан кийин эже салам депчи ушундай. Негизи мен да өзүм 2 баланын ата энеси болгонум үчүн, апасы болгонум үчүн балдарды мындай ушул телефондон, ошо скринден алыс кылууну каалайм да. Көбүнчө эшикке чыгарып эле ойнотуп, достору менен ойногонду үйрөнсүн дейм да. Ооба, бул сеники экен жаным. Анан кийин балдарга неме кылсак болот. Бул жакта көбүнчө ушул бизге убакыт жок, чынын айткандачы, башка бир мультик көрүп же болбосо неме кылгангачы, телевизор карагангачы, булар бул жакта ойношуп, ырдашып, бири-бири менен кыргызча сүйлөшүп эле. Экран карап чоңойгон балдарга келечекте өтө чоң зыян болот ал. Бүт жагынан, ден соолук жагынан, көзүнүн начарлашы. Саламатсызбы? Кандайсыз? Кызыңыз кайсы мектеп, канча жашта, кайсы группада? 5,5 Нурзат эженин группасы. Нурзат эженин. Азамат, кыргызча сүйлөйсүңбү? Азамат, силердин бул жерге келген жайкы мектепке берген максатыңар анан ошол орундалып атабы, айтып берсеңиз? Ооба, кыргызча билсин деп. Кыргызча үйрөнсүн деп. Жакшы эле. Прогресс бар эмеде. Суббота күнү ошолго да тоже барып келетти. Кыргыз мектепке да барабы? Жана кыргызча, Азамат экен. Чоң рахмат анда. Ийгилик. Бай. Бул жерде 3 жашта, 4 жаштагылардын классы окшойт. Карагыла. Бул жакта оюнчуктардын кийимдери болот экен, кыргызча кийинген кыздар.
дубалдарына ушундай кылып тамгаларды керектүү материалдарды чаптап коюптур. Анан бул жерде паласка отурушу ушундай үйүндөгүдөй атмосферада оюндарды ойношот экен. Imagination дейт. Эжекеси кыргызча сонун кийинген, баарына тапшырмаларды берип атат. Булар болсо снек жеп атат экен, карагыла. Ар ким өзүнө жаккан нерсени жасап атат. Баягы баарың чогуу тур, отур деген нерсе жок. Кенен үйдөгүдөй атмосферада өзүнө жаккан нерселерди жасап атат. Кыш ойноп атканда. Саламатсызбы же, сиз өзүңүздү кыскача тааныштырып кетсеңиз? Саламатсызбы? Менин атым Айнура. Америкага келгенибизге экинчи жылыбыз болду. 2 балам бар. Айнура эже, ошо сиз азыр бул жерде 3-4 жаштагыларды окутуп атат экенсиз да? Сиздин буга чейинки кесибиңиз ким? Анан канча жылдык стажыңыз бар? Мен өзүм 2006 жылдан бери мектепте эмгек кылып келем. Үйдө жүргөндө эле көрүнүп атат мага. 3-4 жаштагылар. Бул жакта калпактын сүрөтүн чыгарып коюпсуз. Азыр ошо балдарга кыргыз кийимдери жөнүндө сабак өтөйүн деп. Анан биринчи балдар оюнчуктар менен ойноп, оюнга тоюп алгандан кийин анан көңүлүн толук мага бөлүш үчүн ойнотуп алып, андан кийин отургузайын деп пландап атканмын. Анан балдарга калпактын сүрөтүн чыгарып берип, калпак деп айтып көрсөтүп, толугу менен кыргызча түшүнбөгөн 3 балабыз бар. Бир бала, 2 балабыз бир гана орус тилинде сүйлөшөт, а бир бала үйүндө дагы ата-энеси англисче сүйлөйт экен. Жок, 2 баланыкы. А калгандары баягы кыргызча речти уккан үчүн биз кыргызча сүйлөгөндө кайрылганыбызда түшүнөт экен, бирок өзлөрү жооп бербейт экен. Анан мындай бир өкүнүчтүү көрүнүш деп ойлоймун. Кечинде ата-энелер балдарын алганы келишет. Анан мен карасам эле балдар менен англисче учурашышат экен. Кандайсың балам, күнүң кандай өттү деп бүт бардык нерселердин баарын баласынан англисче сурап сурашат экен. Бирок өзлөрү кыргыз. Өзлөрү кыргыз үй бүлөлөр. Анан мен сурадым. Мага аябай кызыктуу болду, анткени мен өзүм башка өлкөдө эмгектенип келген үчүн мен үчүн Америкадагы кыргыз балдар кандай болду экен, кыргыз үй бүлөлөр кандай балдарын тарбиялайт болду экен деген мен үчүн аябай кызыктуу нерсе болчу. Анан ата-энелердин жанына барып атайын сурадым. Сиз үйдө балдар менен кайсы тилде сүйлөйсүз десем, англис тилинде дейт. Эмне үчүн сиздин эне тилиңиз кайсы тил десем, кыргыз тили дейт. А эмне үчүн балдарыңызга ошо эне тилин бербейсиз деп мага аябай кызыктуу болду. Анан кызыктуу жоопторду да алдым десем болот. Эң биринчи билим берген, үлгү берген ата-эне да. Баарын үй бүлөдөн көрөт да бала биринчи. Ата-энеден, энеден, атадан көрүп, анан кайсы тилди укса, ал дагы ошол тилди алып кетет өмүр боючу. Мен ошол кеңешим башка үй бүлөлөргө дагы балдарыңар менен кыргызча сүйлөгүлө. Бул балдарыбыз биздин келечегибиз. Биздин келечегибиз Кыргызстанды тааныта турган, даңкын чыгара турган биздин балдар. Анан эгерде мындай нерсе бар да, бул менин жеке оюм. Эгерде балдарыбыз менен ошол жашаган өлкөнүн тилинде сүйлөп, мисалы үчүн, Турцияда жашаса балдар менен жөн гана түркчө сүйлөп, Америкада жашаса англисче сүйлөп калган болсо, анда кыргыз тили ошол ата-эне менен токтоп калат, андан ары жылбайт. Анан ал баланын балдары дагы кыргыз тилин билбей калат. Балдар, азыр бизде арт сабагы башталды. Бүгүн моундай тумар жасайбыз. Бул азыр бүт элеги. Ушуну бүтүрөбүз. Азыр мен силерге мондай жиптерди берем. Мондай таякчаларды берем. Ошо экөөнү мондай кылып туруп бириктиресиңер дагы. Мондай кылып бириктиресиңер. Бул жактары бардыгы бирдей болуш керек. Бул жагы бирдей болуш керек. Мына карап тургула. Түшүнбөй калсаңар, кайрада кайталайм. Бирок карап тургула, кандай кылып баштайсыңар? Жиптин учун аласыңар. Мондай кылып аласыңар. Анан кийин могул жерден мондай бир жагын кармап туруп, бул жерин монтип чырмайсыңар. Бирдей кылып түздөйсүңөр бардык жагын. Анан бул жагынан чырмайсыңар. Мына ортосу болот бул, көрдүңөрбү? Мынаке. Анан мондай кылып кармап калды, көрдүңөрбү? Бул жака алып келесиңер дагы, мондай кылып айлантып, алды жагы менен бул жака өткөзөсүңөр, кайра мондай кылып айлантасыңар. Анан бул жагын алып келесиңер, ошентип кете бересиңер. Түшүндүңөр, монтип кете бересиңер, мондай кылып кете бересиңер. Анан жипти мондай жасап атканда бош кылбагыла, жөн эле мынтип койбогула.
ар бирин монтип катуу тарткыла. Катуу тартканыңарда мол жасап аткан нерсеңер аябай кооз болуп чыгат. Мондай бош болуп калбайт. Көрүңөрбү? Мону бош болуп, мол жагы бүтпөй калган үчүн бошоп кеткен. Барына жеттиби? Жетти, өзүңөргө да алдыңарбы? Ну, братишка, пожалуйста. Thank you. Кимге жетпей калса берип чык. Анан кече кыргыз оюндарынын жөнүндө сабак өттүм. Ал кыргыз оюндары сабагыма мооларды жасашты балдар. Азыр Елена эжеңерге баргыла. Мынакей моундай шырдактарды жасашты. Ушуларды мектептен жасашты өздөрү. Ооба, мектептен жасашты бунун бардыгын. А буларды болсом мен мондай сүрөттөрдү бердим. Мондай сүрөттөрдү, бул петроглифтерди билесиз да. Ошо Саймалы таштагы сүрөттөрдөн алдым дагы мына. Ар бир балага өздөрүнүн каалаганын тандап алышты. Сүрөттөрдү көрсөтсөм өздөрү тандап алышат. Мен балдардын немеге Азамат сон болду. Неме кылам да, жөн эле мый деп берип койбойм, тандоосуна коем өздөрүнө. Эркин тандоо кылышат. Кайсыны тартасың десем, өздөрү тандап алып, мынакей өздөрү тартышты. Аттарын артына жазышты мондай кылып. Анан биз ушуларды тарттык мынакей. Бул оймо чемелерди, таштарды кийин эмгектерин алып кетишеби? Ооба, эмгектерин берем. Мен ушул эмгектерин азыр бербей атам. Эмне дегенде биз эң акыркы күнү кичине ушул жерде бир майрам уюштурсам деп ойлоп атам. Ата-энелер менен отургузуп бул жерге ар бирине азыр папкалар жасап койгом, көрсөтөм, ал папкамды да сизгечи. Мынакей мондай кылып туруп ошо кыргыз оюндары темасына ушундай мини шырдак жасадык. Мындан сырткары биз бул мини шырдак бул арттан жасадык да. Ал эми кыргыз оюндары бул кыргыз тил сабагынан берилген сабак да. А кыргыз тил сабагынан берилген сабакка мондай оймолорду тартышты. Мен сизге азыр ушуларды көрсөтөйүн. Менин ар бир баламдын мондай бирден папкалары бар. Мисалы үчүн мына Эмирдике, бул жакта портфолиосу бар, договорлары бар, документтер дейм да, мындай айтканда. А бул жакта жасаган иштери. Мисалы үчүн кыргыз тилден кыргыз оюндарында моолар тарттык. Ушундай өздөрүңө эркиндик берип коем, каалаган түстө тарткыла депчи. Бул Эмирдин иши, а бул баягы мекен жөнүндө сабагымда кыргыз тилден гертке тарткыла дедим. Таланттуу экен, караңыз. Ооба, аябай таланттуу. Могу карасаңыз, могу түстөрдү кандай тандашат. Ооба. Бул дагы жанагы биздин өзүбүздүн апаларыбыз, кол өнөрчү кылган апаларыбыз ушуларды көрүп кайталаса дагы боло тургандай кылып тартышат. Ооба, жаңы дизайндарды эле чыгарып коет. Жаңы дизайндар мынакей. Кандай кылып ойнопчу? Аябай ойношот. Кээде мен өзүм таң калам ушу кичинекей балдардын ушундай кылып оюп жасагандарыначы. Көрүп аябай таң калдым. Мен бул бир нерседен мындай оюп эле алгандай болупчу, кол менен кырккандай кылбай. Бул энди арты бар экен жасаган экен. Ооба, арттары булну гүлдесте жасады. Гүлдесте? Кызыл бантиктанып турбай, ошо гүлдесте жасады. Азыр бул жергечи, бунун бүткөнүңөрдөн кийин азыр бул жерге клей менен чаптайбыз. Анан бул жака мондай жип менен байлап берем. Аны мойнуңарга тагып алсаңар болот, же машиналардын айнектерине тагып алсаңар болот, ошондой жасайбыз. Азыр клей менен клейтип берейин. Арт жака мондай кылып туруп бир ороп чыккан. Ошондой кылып туруп кайра үстүгө алып келип. Кайра үстүгө алып кел дагы. Эми дагы бир жолу байла дагы. Тарт. Катуу тарт. Дагы катуу тарт, аябай катуу тарт. Кана эми кармалап экен, көрөлү да. Мына чыгып кетиши мүмкүн да. Эгер чыкпаш үчүн биз экөөбүз мону клей менен бышык кылып коюшубуз керек. Кармап тур, мен сага клей.
Карагыла балдарга жарма жасап бериптир аябай сонун. Силерге тамактар жагып атабы? Азамат. Достор, бул жерде балдар мондай идиштерде үйдөгүдөй эле одноразовый эмес, ушундай идиштерде тамактанат экен карагыла. Тамактарын өзүңөр көрүп атасыңар. Эжекелер сонун кылып таза столовыйда, таза кухняда жасап балдарга тамактарды беришет экен. Балдарыбыз эмне тамак жеп атат, кандай тамактарды жейт экен деп сурагандарга мына бардык балдар отурушуп, эжекелери менен тамактанып аткан учур экен. Бул жакты карасаңар, бул жакта мен сода көрбөдүм эч жерден. Мондай идиштерде компотторду, чайларды, мондай идиштерде балдарга тамактарды салып берет экен. Кухнясы эми таптаза көрдүңөр. Stainless steelде эжекебиз баарына тазалыкты карап жасап берет экен. Ушундай достор. Азыр бизге бүгүн тамактанып кеткиле деп айтты. Ушул жерден оператор экөөбүз чогуу тамактанып. Кандайсыңар? Тамактар жактыбы баарыңарга? Азамат, азыр мен дагы жеп көрөйүн. Ушундай. Мына бул жакта эжекелер. Азыр биз чогуу тамактанабыз. Бул борщ, борщ менен салат. Рахмат чоң. Силер дагы ушундай жедиңер кызым? Карагыла, Кыргызстандагыдай борщ экен, салаты менен сонун. Атакада жагат. Кашык алып келдим. Кашык бар экен. Пeki. Өзүң дагы кеч айтып кетсеңиз, адал ниеттен адал эттен алып келатам деди, эже. Органик тамактарды алып келатам. Органик. Баары органик. Ошол ата-энелердин эң актуалдуу темасы да бир мектепке барганда аябай кандай тамак берет, ким жасап берет, ошону ойлонушат да. Ошол үчүн биз атайын ошого жараша биздин балдарыбыз жесе жакшы болот эле. Ата көбүнчөсү сурайт. Бургер бага бергиле, пицца бериңиздер деп эле сурай беришет. Бургер, пицца. Чоң рахмат. Рахмат эжеке, сизге дагы чоң рахмат. Эрмет, бул жакта кызым чай куюп берип атат. Карагыла. Ана ушундай. Бул жакта биздин оператор. Бул балдар тамактанып кеткенден кийинки көрүнүш. Эң бул жерде баса белгилеп кетчү нерсе ата-энелер балдарга ушул туура тамактанууну, жакшы тамактарды жегиле деп жардам берсеңиздер жакшы болот. Себеби бул жерде карагыла. Кээ бирки балдар ушундай сонун борчту дагы ичпей, анан салаттарын жешпей кетиптир. Салатты биринчи жешип, ушундай жакшы тамактарды ичсе жакшы болот өздөрүнө. Жайкы мектептен музыкадан берген эжекеси Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти намы бар эжеке окутат экен. Ошол үчүн үйгө балдарыңар бийлеп берейин, ырдап берейин деп келсе, угуп, балдарыңарды колдоп, өзүңөр дагы жардам берип тургула. Бул жерде көбү жатташы болуп келет жол сабактан кийин. Апа жөнүндө ырды. Анан жаттай электерге ата-энеси көмөк көрсөтсө болот. Саламатсыңарбы балдар? Саламатчылык. Мен силерге музыка сабагынан сабак берем. Атым Каным Эже. Менин атым ким экен? Каным Эже. Мен кече силерге тапшырма бергем. Кайсылырды бергем силерге? Кана ким айтат? Жан апам, Жаттап келгиле деп айткам, Жаттап келдиңерби? Ооба. Силер апаңарды жакшы көрөсүңөрбү? Ооба. Кана кандай жакшы көрөт экенсиңер? Мен көрөйүнчү. Ким жакшы көрөт? Кол көтөрөбүз. Апаңды жакшы көрөсүң, кол көтөрөбүз. Кана? Ой азаматтар. Кана мен апамды жакшы көрөм деп айткылачы. Мен апамды жакшы көрөм. Азаматсыңар, карачы, эки колдон да көтөрүп атышат. Анда жан апам деген ырды ырдайбыз, Апам, апам, жан апам, күттүм сени жанаттан. Туулган күнүң экен го, календарды карасам. Туулган күнүң экен го, календарды карасам. Апам, апам, жан апам, алтын апам, ай апам, апам, апам,
жан апам, алтын апам, ай апам. Афеттердин көйнөгүн көп жыйнап жүргөмүн. Абдан коз гүл жаксап, үйдүн ичин түрлөдүм. Абдан коз гүл жаксап, үйдүн ичин түрлөдүм. Апам, апам, жан апам, алтын апам, ай апам. Апам, апам, жан апам, алтын апам, ай апам. Мен гүлдүн түрдүсүн, көзүм жайнап сүйүнсүн. Көпөлөгүң мен болсом, а сен жытточ гүлүмсүң. Көпөлөгүң мен болсом, а сен жытточ гүлүмсүң. Апам, апам, жан апам, алтын апам, ай апам. Апам, апам, жан апам, алтын апам, ай апам. Эми кол чабабыз, азаматтар. Ата-энелерге айта турган мындай көп эле жакшы сөздөрүм бар да. Мен көбүнчө бул жакка келгенден кийин балдарды келер менен эле мына 2 жыл болуп калды сабак берип көрдүм да. Анан балдарга өзүнчө жанагындай чоң энелери, чоң аталары, тайнелери, тайталары келген өтө жакшы экен. Мага ушунчалык жакты. Анткени кыргыз балдар өзүбүздүн ким экенибизди, ата тегибиз кыргыз экендигин, анан кыргыздын баалуулуктарын, эне тилимди жана ошондой эле мурастарыбызды баягы билишибиз керек да. Ошону биздин чоң эне, чоң ата, тайне тайталарыбыз, анан апаларыбыз, аталарыбыз ошо кыргызча сүйлөп, үйүндө айтып, кичинеден болсо да багыт берип, кыргыздын даамдуу тамактарын, биздин өзүбүздүн баягы бардык салт сана, үрп адаттарыбыздан үлгү болуп көрсөтүп турсачы, биздин балдар кыргыз экенибизди биринчиден унутпайбыз. Анан биз өзүбүздүн нукуралуубузду, салттуулугубузду, бардык баалуулуктарыбызды, мурастарыбызды ушул келечектеги балдарыбыз улантып кетсе, аябай сонун болот да. Мен ошолорду көп ойлончу болдум азыр. Анан бул жакта эми өзүнчө дагы бир маданияты бар да. Бул жакта башкача биз аябай алдыңкы мамлекеттердин биринде мынакей балдарыбыз төрөлүп, окуп жатат. Бир жагы абдан жакшы, бардыгында мүмкүнчүлүктөр бар экен. Бирок мен бир эле нерсени суранат элем ата-энелерден. Үйүндө кыргызча сүйлөп, анан кыргызча тарбия баары өзүбүздүн керектүү тарбиялар болуп турса, эң башкысы тилибиз кыргызча сүйлөп турса, калган тилди балдар бардык тилдерди үйрөнгөнгө аябай чоң мүмкүнчүлүк бар экен. Анан ошо кыргыз тилибизди унутпай, апа, ата деген сөздөн баштасак, анан биз мынакей баары маданияттуулукту үйрөтөбүз да. Биз бир эле ыр менен ата энеге кандай мамиле кылыш керек, бир тууганга кандай мамиле кылыш керек карап турам. Эмиси көбүрөөк англисче сүйлөйт, кыргызча көп сүйлөбөйт. Ошолорду анан эң жакшы кыргызча сүйлөгөн балдарды алып турган бири-бирине баягы балдар деле атаандаштык болот да. Экөөнү эки жагыма отургузуп же төртөөнү алып туруп, кана мисалы чип-чип жөжөлөрүмдү үйрөтүп атсам, кана сөздөрүн биринчи үйрөтүп атам да. Чип-чип жөжөлөрүм, мына жөжө мындай деп сүрөттөрүн көрсөтүп коюп, анан балага айттырганда кыргызча баланы биринчи айттырып коем, кыргызча жакшы сүйлөгөн баланы. Анан англисче сүйлөгөн бала өзүнөн өзү эле чип-чип жөжөлөрүм деле баштайт да. Анан ошентип кыска убакыт болсо да, бир канча сөз болсо да үйрөтүп коюшум керек деп басып баратканда дагы, отурганда да баары мен ошо тилге абдан кайрылам да. Ошон үчүн ата-энелерге айта турган кайрылуум ушу, үйдөн эле кыргызча сүйлөп балдарга жооп бергенде, суроо бергенде кыргызча эле жооп берип турса, ошол эле жакшы да. Ата-энелер угуп аткан болсоңор, үйдөн кыргызча сүйлөп, машинада келип атканда кыргызча сүйлөп жардам берели. Мектептеги программа максималдуу түрдө бардык балдар үчүн пайда болуш үчүн силер дагы жардамыңарды, салымыңарды кошкула. Эжекелер бул жакта ушинтип өзүнүн мээримин төгүп, болушунча бир сөз үйрөнсө дагы пайда деп мына кыргызча үйрөтүп аракет кылып атат экен. Анан ошо ата-энелер деле биз кыргызча үйрөткүлө дейсиңер, бирок кантип үйрөтөбүз, кандай ыкмаларды колдонобуз дегендерге кеп кеңешиңизди айтып кетесизби? Кантип үйрөтүш керек? Мен өзүм алыс кетпей эле, өзүм жаңы келгенде неберелерим экинчиси орусча сүйлөп калыптыр. Мен баягы жумуштан 2 айга эле келем да, отпуска алыпчы.
Анан 2 айда баягы кыргызча үйрөтүп кеткенге аракет кылчумун. Кыргызча сүйлөчү көтең, анан баягы тили кичинекейинки жаңы чыгып атканда. Анан көбүнчө мен байкап калдым. Биздин жанагы могу балдар бошогондо эле телевизорго көбүрөөк отурушат экен. Булар англисче мультфильмдерди көрүшөт экен, орусча көрүшөт экен. Мен сурасам, кыргызча жакшы мультфильмдер жок же жомоктор жок деди да. Ошондо аябай ичим ачты да. Анан мен неберемди алып алып тамак кылып атсам дагы кел деп камыр жуурсам, бул камыр, бул ун, сен кошо жууру деп эле кошо отургузуп коем. Эми бул жакта бул баарды антип жасаганга убактылар болбойт да. Мен баягы убактым барга атайын кыргызча үйрөтүп коюшун 2 айда кыргызча сүйлөттүм. Орусча, жаңы орусча сүйлөгөн кызды ошо эмне жасасам дагы кошуп, аны мактап, балдарды макташ керек да. Анан кийин паркка алып кетем. Паркка алып кеткенде мындай колунан жетелеп алып, кет атып деле, ошондо деле балдар жактырган ырды ырдаш керек да. Анткени ыры да болуш керек, бии да болуш керек, балдарга кыймыл көбүрөөк болуш керек. Кет атып бир көпөлө көчүп барса, ал тайне бабушка деп орусча сүйлөп атпайбы. Анан мен айттым, буну кыргызча көпөлөк дейт кызым, сен орусча сүйлөп атасың, мен кыргызча сүйлөйүн сага, кел эми сен кыргызча мага кайтала, көпөлөк десем, көпөлөк деди. Анан бир ырды дароо үйрөттүм. Конгон көпөлөк, алыс учпа көккөлөк, сени кууп ойного, азыр боюм өсө элек десем, ал эмне дейт? Албы, ал могул көпөлөк. Анан конгон көпөлөк деп гүлгө конду да чөпкө. Мына көпөлөк конуп калды деп көрсөттүм. Мына ушул көпөлөк конуп калды. Анан сени кубалап ойно дегеним, кубалап ойно мына десем, кубалап ойноду да ал учуп кетип атат. Мына көрдүңбү, сени кууп ойного, азыр боюм өсө элек, сен кичинекейсиң, боюң узарыр элек, мына боюң деп көрсөтүп койсом, түшүндүрдү, түшүндү. Түшүнгөндөн кийин аны жаттатып койдум. Жаттаткандан кийин жаттап алып, аны ырдап бере баштады. Анан бассейнге алып бардым. Анан бассейн ичинде сен аябай сууну сузуп турбайсың сууну. Анан дагы бир ырды бирлери менен жаттатпаш керек да. Кай чечекке жапжаш гүл деп аны баштадым. Ошентип бир 2 ырды үйрөттүм. Анан улам кыргызча жооп бер, сен аябай жакшы кыз экенсиң. Мен кыргызча сен канчалык сүйлөп жооп берген сайын, мен сени ата-энеңе мактайм, досторуңа мактайм, баарын айтам да, ата-энеси келгенде да. Карачы, аябай сонун кыз экен, укмуш турбайбы кызыңар, акылдуу экен. Бат эле кыргызча сүйлөп алдык. Кыргызча жаттап ал десем, тура калып эле чип чөчөлөрүмдү элечи ырдап берип атпайбы. Анан конгон көпөлөктү эле өзү эле ырдап берип атат да. Анан сүйлөп мындай кичине мүчөлөрүн туура эмес сүйлөгөндө мен оңдоп коем. Мындай таппай калып тайне деп мындай бет дейт анан. Бетимди жуйм деп айт десем, бетимди жуйм деп ошентип үйрөттүм. Анан ошон үчүн балдарга кызыктуу нерселер менен алады болуш керек. Мүмкүн оюнчук менен деле болсо, эмне болсо дагы ошону пайдаланыш керек да. Анан көбүнчө эми ата-энелер балдар менен болгон учурда эле мейли машинада болобу, үйдө болобу, кыргызча эле жооп сүйлөп берип турса, балдар ошо көнөт. Мен ушинтип ойлойм да. Мен дагы келечеги толук кошулам. Биз дагы ошол ыкма менен үйрөттүк. Ошо жашообузда эле болуп аткан нерсени. Ооба. Себеби кыздар апасын, балдар атасын баягы көмөр тутат да. Ошол кылганды кайталагысы келет. Силерге чоң рахмат. Сиздерге чоң рахмат. Программага ийгилик каалайбыз. Буюрса, балким бул жылыга уланган ушул жайкы мектеп болуп калат деп ишенебиз. Сиздерге да ыраазычылык.